Мына ушул жүк ташуучу вагондордо күнүнө миңдеген тонналап Россиядан, Казакстандан, Өзбекстандан жүктөр келет. А бул бирок ушул вагондорду көтөрүп турчу ушул рельстер, мындайча айтканда, темир жолун ким оңдойт? Аны сиздер билесиздерби? Эгер билбеген болсоңуздар, бул берүүнү аягына чейин көрүңүздөр. Мээнет берүүсү саламатсыздарбы? Кыргыз темир жолу ишканасынын Жалал Абад шаарындагы бекети. Мында жалпысынан 650 кызматкер эмгектенип, ал эми жолдор аралык бөлүмүн 130 жумушчу тейлейт. Алардын ичинен мындан 30 жыл мурда жумушка келип, бул кесипти аркалап, көптөгөн жакшылыктарды таптым деп сыймыктануу менен айта алган Равшан Сулайманов менен танышабыз. Учурда жашы 55ке барып калса да, таалыкпай эмгек кылып, бул жумуш менен гана пенсияга чыгам деп максат кылып келет. Негизи бул жумушта канча жылдан бери эмгектенесиз? Мен бул жумушта 30 жылдан бери эмгектенемин. Үйрөнүш кыйын болгонбу? Албетте, биринчи келгенде кыйынчылык болгон да, кыйынчылыктар болот да. Түшүнбөсөң бунун эмесин, системасын. Болгон болгону. Мен эми ушу ишке кирип жумушка киргенден бери иштегенде ушуга эми кесип башка азыр мындайча айтканда мен башка ишке барып үлгөнүп кетишим кыйын да. Başka cümüş kayıtken ettim olsam ki. Bunda bilmiyorum kandar. Bu örgün kalgan için. Başka cümüş kayıtkeniz gibi. Yok yok yok. Başka kaban var kanın yok. Kuday bir nasıl kız. Ova kuday bir nasıl kızsa kuda kalsa. Şehrin pişti açıksa kuday ömür bergen bolsa. Zaten yürüyen adam hangi o vakte yürüyüşü mümkün mesela ушул темир жолдорду оңдоп түзөнү. Эми ал адам өзүнө завист кылат да. Сиз канча убакыт үйрөнгөнсүз? Мен темир жолдун боюнда жашаган үчүн көп нерсени эми кылбасам да түшүнөт болчумун да. Ошого окшош рабочийлер барчы эле илгермек иштеген маалында. Аларды көрсө элекпиз. Мен эми мактанбайм, бир жумада эме болгон. Бир жумада үйрөнгөнсүз. Аябай сонун. Азыр сиздин шакирттериңиз, сиз үйрөткөн балдарыңыз канча убакытта үйрөнүшөт? Азыр алар деле жакшы бир жумада үйрөнөт. Азыр эми мурунку замандагы балдар караганда азыркылар келе эле умдуу эмес баары. Анда айтсаңыз, эгерде мисалы туура эми аял киши, эркек киши деп бөлүү туура эмес, бирок мен ушул кесипти сиздин шакиртиңиз катары үйрөнсөм, канча убакытта үйрөнүшүм мүмкүн? Эми көбүнө эме айтканда бир жумага деле жетпейт. Бунун үйрөнүштүн кажети жок, буну жасаш керек муну. Үйрөнүштөн мынандай мындай дейт, а так муну негизин алганда жасаш керек да, жасаш үчүн күч керек. Менин күчүм, менин келбетим менен канча убакытта үйрөнөм? Мен билбедим, бир жума болсо керек го. Бир жума. Келесиз, анда өзүңүздүн жумушуңуз менен тааныштырып, ошол өзүңүздүн жумушуңуз мурда 30 жыл мурда кантип үйрөнгөн болсоңуз, мага да ошентип үйрөтүп көрбөйсүзбү? Мен биринчи алгачкы ишке чыккан күндө бул биринчи алгачкы ишке чыккан күнү эме болгондо шпал келген. Шпалды мындан айтат да, жыгач, жыгач, деревянный шпал деп коет, мурчасын алганда. Мисалы бизге айта кетесиздер, ушул ишиңизди оңойчулуктарды жана сизге алып келген жакшы жаман күндөрү жөнүндө бир эстеп көрбөйсүзбү? Муну эстей турган болсок, ушу жумуштун артынан эми бала чакамды бактым десем болот. Кыздарды бактым, кыздарды турмушка бердим. Канча баласыз? Негизи менин 3 кыз, 2 уулум бар. Алардын 3 өөнүн тең турмушка бердим. Бир баламды үйлөдүм. 7 неберем бар. 7 небереңиз бар? Мен ошо 30 жыл ичинде тапкан менин байлыктарым ушулар болот. 30 жыл мурда өзү негизи темир жол кандай эле, азыр кандай болуп калды? Мурунку 30 жылга салыштырмалуу азыр өтө жакшы. Жакшы десек болот. Жылыштар баары жакшы. Ийгиликтер чоң. Мисалы, сырткы келбетинен темир жол канчалык деңгээлде өзгөрдү? Мисалы, мурда кандай эле, азыр кандай болуп калды?
Сыпкы болбосо ички составында мисалы. Эми ички составында дегенибизде бул эми кандай ишенсе болот. Мындай жетканда погрузка выгрузка көбөйдү мурунка карап салыштырмалуу. Айлыктар жогорулады. Айыл ошого жараша ишиңиз дагы көп. Көбөйүп жүрөт. Мурдакыдай эле иште мурдакыдай эле салмактагы менен иштеп жүрөсүзбү? Жок, иш дагы көбөйдү. Материалдарды мына мисалы менен кеткен тетиктер, запчастары мурунка салыштырмалуу көп келе турган болду азыр. Жакшы, Кудайга шүгүр. Ашык менен келип атат. Мына азыр балдар бир жерде ремонт кылышат. Жок, кандай? Мисалы баары ойлойт да, негизинен темир жолдо эми айда бирде, айда жылда бир оңдоп коюшат дейт. Өзү негизинен канчалык күн ара оңдоп турасыздар? Темир жолду бул энди бул автомашина эмес да, бул келип эле саат токтоп калды. Бул миллиметрге каралат да, карындашым, бул өлчөнгөн да миллиметрге өлчөнөт. Муну күндө карабаса болбойт муну. Ар бир кесиптин өзүнүн түшүгү бар эмеспи? Бүгүнкү берүүнүн алкагында темир жол оңдоочулардын иши менен таанышып, бардык коопсуздуктарды сактап, оңдоп түзөтүүчү болууга аракет кылдым. Колуңуздагы оорбу? Бир көрсөм болобу? Болот, болот. Канча килограмм түзөт ошол? 5-6 болсо керек. 5-6. 5-6 сиз азыр бир колуңузда эле көтөрүп туруп турам деп атасыз да, э? Жок. Бир колуңузда көтөрүп койдуңуз го сиз. Келиңиз. Кагып көрсөтүп бересиз, мен кийинкисине алып барайын, э? Ооба. Айлантырайынбы? Болот, э? Болот. Азыр мен муну кыла албай тургандай эле сезим болуп жатат го. Азыр кочодо Равша мырзанын көзөмөлүндө мен бул эмне деп атап коет, мыкпы же эмне деп койсом болот? Касни? Кастиль. Кастиль. Кастильди кагып көрөм. Азыр жарымда чейин кагып берди. Ал эми калган болсо өзүм кагып көрүшкө аракет кылып көрөйүн. Өзү негизинен мынанысы да эле оор экен, бирок аракет кылып көрүшүм керек. Коркунам. Кага беремби? Ай. Ишке? Бир жолу эле өзү болгон бир жолу кактым, бирок колум капкара болуп калды. Сасна деп койсо керек, мен адашпасам. Эмне деп коет? Жыгыласын. Аракет кылып көрөйүнчү мен, э? Эптей албайт окшогон, себеби өтө оор экен. Сиз чыгарып аттыңыз беле? Келиңиз, чыгарып коюңуз, э? Негизинен кандай жол менен чыгарыш керек? Бунун ыкмасы барбы өзгөчө же кандай? Өдө көтөрүп туруп кайра кылыш керекпи? Өтө сонун, өтө керемет. Негизинен мен калбаган жумушту азыр 20 секундка калбастан өзү жумушчулар кылып койду. Ар бир кесиптин өз эси сырын билет дегендей кыйын экен. Нурлан Молдошев 48 жашта. Бул кесиптин ысык суугу ага 11 жылдан бери тааныш. Жылдын 4 мезгилине карабай, ал тургай жай саратанда, ызгаардуу кышта да жумуш өз нугу менен жүрө берет. Мындайда Молдошев жумуш бир топ кыйын болоорун айтат. Белгиленген бөлүктөр көзөмөлдөн өтмөйүнчө жумуш аяктабайт. Анткени бекетке келген поезддин коопсуздугу алгач эле темир жолдун абалынан көз каранды. Ошол шпал салуунун ыкмалары. Биринчи жерди казып алабыз. Жерди лом менен уруп коюп алабыз жумшатып. Себеби бул жерлер бар жогу көп жылдан бери ушул жерде турган үчүн, шпалдар турган үчүн уже катып бүткөн бул жерлерчи. Ошо катып бүткөн жерлерди, мусор толуп калган жерлерди бар жогу мусорлорун алабыз, казып алып туруп. Мусорун алып мына көрүп атасыздар,
мындай кылып туруп елейбиз. Буларды елегенден кийин мусору отдельный болуп калат. Могул жерде чыккан шебендерди мындай болуп салынган жерлерге могул көрүп атасыздар. Мынакей ортолуктарга елеген мусорун алып таштап туруп шебендерди салабыз, таза шебенди. Себеби бул таза шебен салганыбыздын себеби бул көпкө чейин турат. Эгер де мусору менен сала турган болсо мындай, бул мусор бул жаңгыш балдарды тез эле чиритет. Ошого байланыштуу көп узакка туруш үчүн мусорун алып таштап туруп шебен менен салабыз буларды. Азыр мынакей көрөсүз, мына көз могул жерди алып тазалап көрөбүз. Мынакей себеби бул жерде оңой жери жок. Бул шпал салганды өтө оор иш жол оңдоочулар үчүн. Көп жеринде келесиң только ушул кара жумуш менен гана иштейсиң да, бул жерде жеңил иши жок болот. Основной ПТС-тердин жеңил иши жок. Эң оор иш ПТС-тердин иши болот. Келиңиз элестетип көрөлү, күндүн саратан 42 даража ысыкта кантип жумуш кыласыздар? Мына темирдин ысыгы сиздердин бетиңиздерге ұрып турбайбы? Албетте, мына темир күн ысыганда чем үстүңдөгү күнгө караганда могу рельстеги ысык урат да. А бирок ошого карабастан мына ПТС-тер, мына жол оңдоочулар ушуга чыдап иштеп жүрүшөт да ушул жерде. Эң бактылуу күнүңүздү эстеп көрүңүзчү. Эми бактылуу күндөрүбүз бар, жок эле эми көбүнчө эле болот. Бактылуу күн основной ушул иштегенде майрамдарда, мисалы биз өзүбүз майрамдарда ден жыды болот. Ден жыды болгондо бизге өзүбүзчө майрам уюштуруп берет. Анын үстүнө лотерея ойнолот, приздер болот. Эми айтып отурсаң көп эле нерселер, көңүл ача турган нерселер деле бар. Майрамдыктарды берет, анын үстүнө подаркаларды берет. Мисалы мына быйыл канча балаң болсо ошончо подарка берилди. Жаңы жылда сөзүңүздү бөлүп кечиресиз. Канча балаңыз бар өзү? Азыр эки кыз бир уулум бар. Эки кыз бир уулуңуз бар. Мисалы ошол келген маалымда, мен жаңы келген маалда мен дагы ушу көп нерсени билбей кыйналгам. Тиги кастелди кага албай, наркы берки болуп, анан ушул жерде менден мурда иштеген Чокуев Манап деген болгон. Ошол бала үйрөткөн мага кандай кылып салганды, кандай кылып какканды, бар жогун кандай кылып казып саласың, ушулардын бар жогун ошол үйрөткөн. Суукта, жамгыр чачында иштегенде кыйналганыңда ушу чыдабай каласың кээдечи. Ошондой кыйын болот да сиздерге. Ооба, кар жаайбы, жамгыр жаайбы, ошол маалда иш оорлошуп калат да, кыйын эле оорлошуп калат. Анын үстүнө жамгыр чачында жүрүш кыйыныраак болуп калат да каарда. Темир жолдун үстүндө жүрүш кыйын да? Ооба. Эми көп жерде ушу жол оңдоп жүргөндө көп эле адамдар ушу силер ысык суукта иштейсиңер деп көп эле ыраазычылык айтат. Ошондо өтө сүйүнүчтүү күндөрүм болот. Ушулар дагы биздин иштегендерибизди билип ушундай кылып айтып атышат деп сүйүнүп каласың. Жок, балам азыр жок, азыр 3-үнчү класста эң кенжем. Буюрса, эгерде мүмкүн болсо, балким өзүнүн тилегидир, эгер бирок сиздин кесибиңизди тандайм десе эмне дер эңиз? Эми эгер ушуга окуйм десе окутмакмын. Ушул жерде иштеп турсам ушу темир жолго окутмакмын. Ишкананын жолдор бөлүмүндө эмгектенген 130 кызматкерди башкы инженер Ренат Зулпукаров тескеп турат. Ал бул кызматка жеткенге чейин жөнөкөй жол оңдоочудан тарта мекемеде болгон баардык тепкичти басып өткөн. Ошондуктан кызматкерлердин түйшүгүн, мээнетин жон териси менен сезет. Кызматты баалоо менен бирге ишти алга жылдыруу жолдорун мыкты билет. Мен 2007 жылы ишке киргем. Биринчи киргенимде жол оңдоочу болуп иштедим. Андан кийин жол устат, жол бригадири болдум, жол устаты болдум. Ошентип нөлдөн бери полный иштеп келе атам азыр эми. Азыркыча
учурдагы кызмат ордуңузчу? Азыркы учурда түштүк бөлүмүнүн жолдор аралык бөлүмүнүн башкы инженери болуп жумуш аткарып жатам. Башкы инженер болуп. Башкы инженер болгонго чейин канча кыйынчылыктар өттү башкасы? Көп кыйынчылыктарды өткөрдүк. Эми ар бир иште айтсак иш көп, бирок мынау поезд жолдун жумуштары биз ар бир ишин миллиметрге иш кылабыз. Миллиметрге карап жолду оңдойбуз. Эгер 1 миллиметр жылып кетсе, поезд түшүп кетиши мүмкүн, башка нерсе болушу мүмкүн. Ошон үчүн поезд жолчулар миллиметрге иш аткарабыз. Бул кесипке келиш үчүн кандай жолдорду басып өтүш керек? Бул ишке келиш үчүн өтө оор бактылуу күндөрдү басып өтүш керек да. Оор күндөрдөн эме эле аны артка коюп коюп да бактылуу күндөрүңүздөн бир элеси бизге айтып бербейсизби? Бактылуу күндөр темир жолдо майрамдар болот. Темир жолчуларды күнү бар. Анда праздникте майрамда сыйлыктар берилет. Ушу жакшы нерсе. Сизге жагат ошондо. Ооба. Эми көбүнчө эле кыйынчылык болот, бирок основной суукту чилдени чилде дебей, жайды саратанды саратан дебей 40 градус болобу, 50 градус болобу жолду караш керек. Ошол убакта дагы иштейбиз. Суук болгондо 30 градус суук болобу, 20 градус суук болобу, анысыга суугуна да карабастан жолду караш керек. Эң кыйынчылык жумуштар ошо күндөр кыйын болот. Себеби бизде бир эле железо бетонный шпалды алмаштыруу үчүн бир железо бетонный 270 килограмм, 300 кило чыгат да, килограмм чыгат. Ошону бир адам өзү салат. Ошондо жумуштар оор болот. Айлыктарыбыз эми мурунга караганда азыр кыйла жакшы. Азыр жакшы эле айлыктар болуп калды. Эми дагы көбөйөт деп атат, буюрса дагы көбөйөт. Көрүп турасыздар, биз бүгүн алгач мен өзүм мык деп билем, бирок аталышы башкача экен. Ошону кагып көрдүм. Какканда деле 5 килограммдык мындай молоток кагуучу нерсе менен биз аны кагып көрдүк. Бирок меники окшошкон жок. Сенинде алгачкы эле кыларда колум ооруп калды, анан колдорум ушундай болуп калды. Андан кийин биз бул мындайча айтканда сасналарды, жаңы сасналарды ордуна түшүрүш үчүн ичиндеги мына шагылдарды алдык, тазаладык. Буларды тазалап, кайра жаңысын ордуна коюшат экен. А бирок ушул сасна, эски саснаны көтөрүш үчүн бир адам 80 килограммдык нерсени, мындайча айтканда саснаны көтөрөт экен. Карап көрсөк, бул чындыгында оор минет, бирок ушул оор минетти көптөгөн инсандар байкабай, көрбөй жүрүшөт. Караңыздар, мен болгону 15-20 мүнөт иш кылган болушум мүмкүн. Шымдарым, буттарым, бойму менин 15-20 мүнөттүк гана ишим. Колдорум кара болгону менен мени так экен. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.